Акыркы мезгилдерде Кыргызстанда жана бизге жакындаш келген көчмөн калк болуп жашаган элдердин арасында көчмөн турмуштун цивилизациясын кайтаруу аракеттери абдан жаркын иретте жүрүп аткандыгын байкасак болот. Мунун бир эле көрүнүшү катарында ошол көчмөн турмушту башынан өткөргөн элдер өзүнүн улуттук каада салт турмушундагы өзгөчөлөнгөн бай мурастарын дүйнөлүк материалдык эмес байлыктардын катарына киргизебиз деген аракеттердин күчтөнгөндүгү. Экинчи жагы кара жорго өңдүү улуттук бийлер, биздин бий, кимдин бийи деген сыяктуу талаштуу жагдайларды жараткан элементтердин дагы абдан жанданып бир топ эл аралык деңгээлге чейин чыгып аткандыгы. Ал эми Кыргызстан болсо бул алкакта чоң арыш жасап, мындан 2 жыл мурда дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөргөндүгүн дагы бүгүн эстеп отурабыз. Жана быйыл ошол көчмөндөр оюндарынын экинчиси дагы бизде өткөнү жатат. Мына ушул маселелердин алкагында биз бүгүнкү күндөгү көчмөндөр цивилизациясынын кайра жандандыруу аракеттери, ошого кайтуу, мамилебизди кандай жаатта кылабыз деген өңдүү суроолор менен бүгүнкү апта аягында программасын уюштуруп атабыз. Саламатсыздарбы? Көпчүлүк мамлекеттерде ойчулдар, эксперттер биз бүгүнкү күндө ааламдашуу процессинин алкагында жашап аткандан кийин ар бир мамлекет ошол жүрүп аткан процесстин ичинде бир жаңылганууга, алдыга өнүгүүгө салымын кошуш керек. Бул бүткүл дүйнөдө жүрүп аткан тенденция, мындан эч ким артта кала албайт, чыгып дагы кете албайт жана башка деген нерселерди көбүрөөк айтып атат да. Бирок ошонун ичинде дагы Кыргызстан өңдүү мамлекеттер жана белгилеп кеткендей өзүнүн жолун издөөнүн аракетинде болуп аткандыгы белгилүү. Бул биринчиден ушул улут катары сакталып калалы, дөөлөттөрүбүздү жоготпойлу, мурастарыбызды жокко чыгарып салбайлы деген маселенин тегерегинде болуп атса керек. Анан бир топ адамдардын талкуулоо жүргүзгөндөрүндө ушул учурларында көчмөндөр цивилизациясы жөнүндө сөз кылып коюу бул жөн гана бүгүн биз барбыз деген сөзбү же эскиге кайтуубу, эмне деген суроону көп коюшат да. Ушуга кандай кылып жооп беришибиз керек бүгүн? Сизден баштайлы. Рахмат. Жакында эле Россияда Гайдар атында экономикалык форум болду да. Россиянын ДШ экономисттери, саясатчылары катышты. Ошондо белгилүү окумуштуу Михаил Ковальчук деген мындай темага келди да. Жакынкы 150-200 жылда 3 чоң конфликт. Биринчи, бүт ресурстар төгүнүп баратат. Нефть, газ. Экинчи, өндүрүштөн чыккан мусорлор таштандылар. Жаңы техногендик катастрофа алып келатат. Үчүнчү, азыркы ИГИЛ сыяктуу цивилизациянын, маданияттын, диндин конфликти. Бир гана адамзат жашап кетиш үчүн жол бар дейт. Бул природоподобный производство. Табияттын өзү сыяктуу өндүрүшкө өтүш керек дейт. Башкача айтканда биз көчөттү тигебиз. Көчөт өсөт, өнөт, гүлдөт, түшүм берет, түшүмүн пайдаланабыз. Кайра чирип, чиригени да кайра гүл азык болот да. А бул маселени көчмөндөр илгери эле чечип койгон. Биринчиден, көчмөн адам табияттан өзүнө керектүү гана нерсени алган. Жай, кыш, күз 4 жолу көчөт. Ан дүйнөнүн баарын ташып жүрбөйт да. Эң минималдуу гана керсени алган. Ошон үчүн эпикалык жанр Манас пайда болгон да. Себеби көп нерсени көчүп дүйнө катары куржунда эмес, жүрөктө, мээде сакташ керек. Бул биринчи көчмөндөрдүн артыкчылыгы. Экинчи, көчмөн табият менен эриш аркак жашап, жуурулушуп көчмөн үчүн эртең менен жаз, түштө жай, түштөн кийин күз, кечинде нөшөрлөп каржап келет. Ошон үчүн төртөөнө тең даяр болушуң керек бир эле күндө. Калпак эмнеден пайда болгон? Калпакты жайда да кийсеңиз болот, кышта да, күздө да, жазда да жетебет дейди. Ошол турмуштун философиясы ушул көчмөндөрдүн цивилизациясына алып келген. Анан үчүнчү өзгөчөлүгү интегративность. Көчмөндөр жаңы өнөрдү, жаңы билимди, жаңы жагдайды кабыл алганга өтө тез үйрөнөт. Себеби жайлоого барганда жаңы коңшу менен сүйлөшүшүң керек. Айылдан жайлоого баратканда бир эле ишке жол кетет. Ошол жолдон баратып бирөөнө жолуңду бошотпосоң сөзсүз конфликт болот. Ошол бири бириңе жол бошотконго даяр, компромисске даяр. 1906 жылы Санкт-Петербургтан чыккан журнал Кыргыздар караң кел. Буларды билимдүү кылыш үчүн 400 жыл керек деп айткан. 20 жылдан кийин кыргыздардын 96% билимдүү. Же болбосо рынок шартына келгенде Орто Азия элдеринен 90 жылга чейин кыргыз балдар базарга отурчу эмес, уят болчу. А 90 жылдардан кийин шарт турмуш өзгөрдү. Орто Азия элдеринен эң көп рынокко ыңгайлашкан бул кыргыз эли. Азыр Россияда эң мыкты орусча сүйлөгөн бул кыргыздын балдары. Дүйнөдө эң алдыңкы өнөрдү IT технологиясын жаңы англис тилин үйрөнгөн
бул кыргыз балдары. Муну айтып жаткан себебим, ошо ата-бабалар мурас кылтырып калтырып кеткен көчмөн духу, көчмөн цивилизациясы жана көчмөн эрки биздин денебиздеги рухубуздагы биздин келечекке кызмат этиш керек. Эмне кылып? Бул биринчиден улутту рухун көтөрүү жана глобализация доорунда улуттук өзгөчөлүктү сактап калуу. Экинчиден экономика кызмат этиш керек. Себеби бул олимпиадалык классик орундар жакшы. Бирок көчмөн оюндар бул өлүм менен өмүрдүн чек арасында өтүп атпайбы? Көчмөн оюндарын ойнош үчүн эр сайыш же ат чаптырып барып жаатмай же көкбөрү сен өзүңдүн өмүрүңдү тобокелчиликке ыйгарышың керек. Анан үчүнчүсү бул бренд таанымал. Акыркы 6 айда эле дүйнөлүк 5-6 институт, анын ичинде National Geographic, экономикалык форум, Латвия институту, Норвегиялык фонддор Кыргызстанды дүйнөдөгү туризмди өнүктүрө турган же сөзсүз келе турган 10 өлкөнүн катарына кошту. Бул укмуштай шанс. Биз ошону туура пайдаланыш үчүн келечекке ошол көчмөндөр оюнун өткөзүү керек. Жыргал мырза, сиздин көз карашыңызда ошол көчмөндөр цивилизациясында бүгүн биздин кайрылышыбыздын зарылчылыгын сиз эмнеден көрөсүз? Бул биздин өзүбүздүн тамырыбызга кайра кайрылып аткан менен барабар. Ар бир эл өзүнүн тамырына таянса, тарыхый тажрыйбасына таянса, өзөгүнө таянса, ошондо ал азыркы татаал карама каршылыктуу дүйнөдө жашап кеткенге мүмкүнчүлүгү көбүрөөк болот. Тамырына кайрылбаса азыркы цивилизациялык бир топ борборлор бар, ошолордун чарпындысында калып калуу коркунучу өтө көп. Анан биз бир нерсени эсепке алышыбыз керек. Көчмөндөр менен отурук дүйнөнүн ортосундагы айырма Энгельс, Маркстар жазган происхождение семьи частной собственности государства деп баягы ар бир үй бүлө жерге жеке менчик орното баштаган өтө байыркы убактардан бери башталган да. Анан азыр дүйнөдө негизинен эки чоң пикир үстөмдүк кылат: европоцентризм анан китай центризм деп. Бирөө айтат, бүт дүйнөлүк цивилизациянын баарынын тең баш аты Кытай деп. Бирөө айтат, бүт дүйнөлүк цивилизациянын баары тең Европага түздөнүш керек, Европадан башталган деп. Ошол эле учурда дүйнө жүзүндө экөөнө тең түздөн түз таасир тийгизген, ошол эле убакта көмүскөдө калган абдан чоң потенциалы бар эбегейсиз зор аймак жатат. Бул жалаң эле биздин аймак эмес. Казакстан, Монголия, анан ал аймак мезгил мезгили менен өзүнүн алкагынан тышка чыгып, гундардын чапкыны, Чыңгыз хандын чапкыны сыяктуу өтө бир кызыктуу феномендерди көрсөтүп турган. Биз бул жерде маселени кое турган болсок, бул биздин ички маселебизди да, тышкы маселебизди да чечип бере турган нерсе. Ички маселебиз дегенибиз көчмөндөрдө бул эл менен мамлекет деген түшүнүк ажырым болгон эмес. Себеби мисалы жаныбыздагы мамлекеттерди карасак, кээ биринде мамлекет өтө чоң үстөмдүк ролго ээ болуп кетип, эл астында калган. Батыштагысын карасак, ал жерде жөн гана баягы коомдук келишим деп койсо болот. Алардын концепциясы ушундай. Көчмөндөрдө эл менен мамлекет бөлүнбөйт, экөө бир түшүнүк. Азыркыга чейин биздин башыбыздан өткөрүп аткан проблемалардын эң чоң башаттарынын бири ошол эл менен мамлекеттин ажырымын же болбосо эл менен мамлекеттин ролун туура түшүнбөгөндүктө болуп жатат. Андан тышкары дүйнөдө 3-4 чоң цивилизация аябай чоң кризиске капталды. Толеранттуулук, адам укуктары деген нерсеге таянган көрүнүштөр акыры жүрүп отуруп жана евровидениеде ким алды жана Кончита Вурст. Мына акыркы көрүнүш ошол, жеткенчеги ошол. Же болбосо дин үчүн 500 эркек бир аялды сабап аткан көрүнүштөрүн көрүп атабыз. Же болбосо өзүнүн тарыхый өзөгүнө кол салып, азыр эмне болуп атканын көрүп атабыз айрым мамлекеттер. Ошол эле убакта биз көчмөндөр дүйнө жүзүнө бере турган башка бир альтернативабыз бар. Ал жол деген нерсе. Башкача айтканда көчмөндөр дайыма жолдо жүргөн да. Анан ар бир нерсенин өзүнүн жолу бар. Баягы коом ичинде улуу кичүү, аял эркек, кан менен кара жана башка ошол сыяктуу категориялардын өзүнүн жолу бар дагы. Анан ар бир конкреттүү учурга карата өзүнүн жолу бар. Мисалы, бул жерге келгенде баарыбыз, ар кимибиз жашыбыз улуу кичүү экенине карабай алмазга баш ийип атабыз, анткени алмаз алып баруучу. Алмаздын астында биздин жолубуз кичүү, мындайча айтканда. Ал эми мыйзам астында кызматына карабай же кайсы бир даражасына карабай ошол жерде мисалы соттолуп аткан адам болсо анын жолу кичүү. Ушундай жол деген түшүнүк бүт баарын чече турган түшүнүк да. Адам баласы ар кандай таасирге тийип отуруп, таасирге кирип отуруп бул түшүнүктөн алыстап кеткен. Эгерде биз өзүбүздүн цивилизациябызды түбүнө чейин казып, өтө баалуу илгерки түшүнүктөрдү алып чыга турган болсок, анда биздин өзүбүздүн эле эмес,
Бүт дүйнөнүн башында турган маселелерди чечкенге ачкыч болуп бере турган нерселерди бере алабыз. Канат ага, ушул нерселердин башат катарында биз айтып аткан көчмөндөр оюну өзүнүн ролун канчалык деңгээлде аткара алды? 2014 жылдан. Эми биринчиден биз айтып кетиш керекпиз. Бул көчмөн оюндары жеке эле кыргызга же кыргызстандыктарга эле маанилүү эмес, а бүткүл дүйнөлүк элдерге. Анткени көчмөндүн тарыхы 30 000 жылга жакындап калды. Ареалы болсо баягы Тынчтык океандан баштап тундра, Европа, тиги гун германдар баскан Европа, Орто Азия, Чыгыш Азия. Анан сөзсүз түрдө ушундай чоң ареалды көчмөнлө басып өнүктүргөн болуш керек. Өнүктүргөндө ушул жерде жашап кеткенде кандай чоң баалуулуктар калды. Эми биздин эсибизде бар, мына биз Алмазап 2012-жылы Турцияда болгондо ушу улуттук спорт түрлөрү боюнча бир конференцияда болгардык кесиптештерибиз ушунчалык кызыгып, биз айтсак бизде 500 оюндан көп баалуулугубуз бар, ушундай спорт түрлөрүбүз десе, алар айтат бизде бир эле бир оюнубуз бар деп аябай суктанышкан да. Эми бул оюндар боюнча оюндар бир жагынан албетте бул оюн эң башында эле айтып кетиш керекпиз, биздин президентибиздин демилгеси менен жаралган 2012-жылы баягы түрк тилдүү мамлекеттердин саммитинде бул демилге колдоо көрүп, ошол жерден эле бир жагынан улуттук долбоор десек болот, экинчи жагынан бул эл аралык долбоор. Анткени баягы көздөгөн максаты ал жеке эле кыргызга же кыргызстанга эле керек, бизге эле керек эмес, бул бүткүл дүйнөгө тарайт. Анткени биз бир жагынан баягы ата бабадан калган маданият, тарыхый мурасты сактап калыш керекпиз, экинчи жагынан аны жандатыш керекпиз. Анан дагы бир мисал географиясын алсак, биринчи оюнга 10 мамлекет катышса, бүгүн уже 40 мамлекеттин спортчуларын тиги окумуштууларын конокко күтүп жатабыз. Анан максаты болсо, максаты биз мындай сүрөттөп айтсак, бул көчмөн оюндардын максаты маданияттын ренессансы деп койсок болот да. Биздин өзгөчөлүгүбүз бөлөк оюндардан, бөлөк мелдештерден, көчмөн оюндары бул жөн эле спорт эмес, жана максатына жараша, миссиясына жараша 3 бири бирине шайкеш программадан түзүлгөн. Бир жагынан бул адаттуу спорт түрлөрү же этноспорт деп койсок болот, ага шайкеш этномаданият программасы, аны биз бул экинчи оюнда көчмөндүн аламы деп атадык, жана ошол эле шайкеш илимий практикалык конференция өткөзөбүз. Ал конференциянын аталышы бир топ мындай маанисин көрсөтүп атат: көчмөндүн цивилизациясы, тарыхый маданият мурасы жана азыркы заман деген. Алматыга 2014-жылы өткөн оюндар азыр Жыргал мырза белгилеп кетпедиби, бул улуттук аң сезимдин кайра жаралуусун, анан өзүбүздүн тамырыбызга барып ким экенибизди тааныш этабындагы бир чоң нерсе депчи. Ошого бир түрткү бере алдыбы? Бүгүнкү күндө биз ошол улуттук оюндарды окутуп жүргөн, билип жүргөн, катышып жүргөн эле адамдардын оюну эмес, жалпы улуттук бир кыймылга таасир эте алгандай этап болду деп айта алабызбы? Мен толук ушуга ишенип айтам да, эмсегенде ушу биринчи көчмөндөр оюну менен ушу биз Кыргызстан өзүбүздүн канчалык тарыхыбыз терең экенин, канчалык улуттук оюндарыбыз ушу миңдеген жылдардан бери сакталып келатканын, өзүбүздүн маданиятыбызды, каада салтыбызды баарын ушул биринчи оюндардан колдон келишинче көрсөтө алдык. Эми ушу экинчи оюндар аркылуу мисалы үчүн биз өткөн оюндардан дагы өткөн кемчиликтерди эске алып, мындан дагы жогорку деңгээлде өткөрөлү деп атабыз. Бул эмнени айтат? Мынакей, биринчи оюндарда бир 60-70 жакын ушу мамлекет ушу көчмөндөр оюндарын биз көрүптүр да телевидение аркылуу. Бир 300 000 ашык эл ушул оюндарды көрө алыптыр. Эми азыр болсо 40 мамлекет келет деп атабыз, андан ашык келип калышы да мүмкүн да. Ошондо байким миллиардка жакын эл көрүп калышы мүмкүн.
Анан ушу көчмөндөр оюндары бизде болгон эң баягы маанилүү жагыдагы мынакей Манасты алсак Көкөтайдын ашы бар да. Азыр биздин деле кээ бир окумуштуулар эмес, Турциядан дагы окумуштуулар айтып атат ушу азыркы олимпиада оюндарынын баягы башталышы сыяктуу экен дейт да, ошо даже ошол олимпиада ошол убакта эле болгон экен деп айтып атышат да. Эми ошондо Көкөтайдын ашында ушу бир 22-23 эл мамлекет ошол жакка катышып, ошол оюндарга катышып кетиптир да. Андан тышкары чакырылган элдер 100 ашып кетиптир да. Ошондо ошол убакта элди тосуп алышты. Биринчиден кантип чакырган, экинчиден кантип тосуп алган, ар бир келген элге, ар бир мамлекетке кандай жерлерди бөлүп берген, жайгашын, тамак ашын, ошол оюндарды өткөрүү, бул азыркы мында карап көрсөк олимпиада сыяктуу эле болгон экен да. Канбек ага, жаңы эле жогорудан сөздү баштап кетпедиңизби? Биз баягы жөн эле ушул оюндар менен эле чектелип калабыз деген маселе эмес, бул баягы баштапкы этабы катарындагы карасак болот бир жагы. Экинчи жагы, биз баягы көчмөндөр цивилизациясына кайтабыз, аны жандандырабыз деген ниет, бул көчмөн кайра көчмөн калк болуп жашап калабыз деген нерсе эмес, жөн гана азыркы турмуш жагдайга ылайыктап ошонун бир баалуулуктарын кантип алып келебиз деген нерсе да. Эмнени азыр өзгөчө көтөрүп чыгуу болот? 3-4 маселе да. Азыр телевизорду карасаңыз эле кантип аркташ керек. Көчмөндөрдө кошумча салмак кош уят болгон, себеби көчүп жүргөндө алып тоскоол болот да. Көчмөн ашканасынан эч качан иши семирбейт. Экинчиден көчмөндөрдүн кол өнөрчүлүгү, андан түтүн чыкпайт, андан экологиялык зыян болбойт, баары териден, оюмдан, шырдак, туш кийиз, ашып кесип анча мынча күмүш колдонгонда. Азыр Орто Азиядагы эң мыкты зергерлер, эң мыкты суу өнөр жасагандар бул кыргыздын кыздары, кыргыздын малдары. Башкача айтканда, көчмөн ата бабалар тыштап кеткен мурас бизге бүгүн дивиденд берип атат, бүгүн пайда берип атат. Же болбосо көчмөндөрдүн дарыгерлери ал убакта эч дары ичкен эмес, ошо табиятты өзү өстүргөн чөп өзү көргөн суу менен гана дарылаган да. Анан көчмөндүн психологиясын, ынсабын, ыйманын карабайсызбы? Көчмөн үрөнсөпкенде биринчисин уштап, бул бейбечарага, бул кадыр мискинге, бул карыларга, бул ооруларга, бул курт кумурскага, анарткан мага деген да. А биз азыр кайсы коомго баратабыз? Либералдык, индивидуалист, өзүмчүл коомго баратабыз. А биздин ата бабалар адегенде ошо коңшу колон, ошо байкыш кары картаң ал турбай курт кумурска тойсо, аны мен тоем деп ордогон да. Ушул идеологиялык негиз болуп бере алабы бүгүнкү күндө? Сиз айтып аткан нерселер, Канбек ага айткан нерсенин баардыгы баягы китепке да жазылып атат, газетага деле жазылып атат. Бирок биз окуп айткандан ары аша албай атат окшойбуз да. Бул эми туура эле айтылды баягы, бала кезинен сиңире турган нерсе депчи. Дүйнө жүзүндө адам баласын жыгылып кетишинен сактап турган, бирок мындай көп жагынан жасалма эки балдак бар. Ал балдактар баягы кайсы бир деңгээлде бардыгына тең даяр турган, өзүн чектегенди билбеген адам баласын чектеп турат. Бул балдактар бирөө мыйзам, бирөө дин. Бирөө ошол мыйзамдын күчү менен коркутат, бирөө кандайдыр сакралдык аркы дүйнөдөгү жазалар менен коркутат. Анан өзүнүн жазалары дагы бар, сыйрай турган нерселери дагы бар. Бирок эгерде мындай тереңирээк карап келсе, адам бир нерседен корккон үчүн гана жамандыкка барбай турса, демек ал малдан анча деле алыс кеткен эмес. Ал эми көчмөндөрдө болсо уят, намыс, нарк деген нерселер абдан катуу өнүккөн. Тегерек четтеги эл эмне деп ойлойт, эл эмне дейт, эртең бетин кантип карайм деп, анан жана жети атаңды бил дегендин тарбиялык мааниси да ошондо да. Эгерде кандайдыр бир күнөө кетирип койгон болсо же уят болгон болсо, ал жети тукумуна чейин сөз кеткен. Ошондой кепке калбайында өздөрүн алып жүргөнгө мындай мажбур болушкан адамдар. Анан эгерде биз ошо көчмөндөрдүн бир топ баалуулуктарын ушул күнгө алып келе турган болсок, биз айрым азыркы маселелерди чечип гана тим болбостон, биз адамды адам кылганга салым кошкон болобуз. Кеп ал ошону кандай деңгээлде алып келиш керек, кандай жолдор менен алып келиш керек. Мисалы бул жерде жанагы көчмөндөр цивилизациясын изилдөө боюнча институт түзүлүп атпайбы? Вот ошол институт абдан катуу иштеш керек дагы, өтө чоң дүйнөлүк деңгээлдеги маселелерди ушул жерден чечиш керек чынчынына келгенде. Себеби алардын ачкычы ушул жерде жатат. Экинчи жагы, сиз айткандай, кайтып ошол нерселерди турмушубузга алып келебиз, бүгүнкү күнгө жалгаштырабыз деген нерсе чоң маселе болуп турат. Анан Канбек ага айткандай, мыйзамды жазып же болбосо ошону изилдеп момунда экен деген менен дагы жасалбай атат да. Мисалы япондорду биз дайыма айтып келет эмеспизби?
şu turgan turpatı menen эле өзгөчө эле экендигин көрсөтүп турат да. Жасаган иши, жүргөн турганы, учурашканы, сүйлөгөнү, үйүн салганы, үйүндөгү жанагы идиш аякты колдонгондон бери те илгерки жанагы самурайлар мезгилинен берки баягы улуттук арнамы сөзгөчөлүк деген сактап калган деп атабыз да. Ошол нерсе бүгүн сиңиши мүмкүнбү бизге кайра? Эгерде бул көп нерсе мамлекеттин иш аракетине жараша болот. Себеби эл кайсы бир тарапты көздөп түздөнөт. Дегеле биздин эл көп эле жакты карап түздөнүп көрдү, түздөнүп да келатат. Ар кимиси ар кайсы жакты көздөй. Бирөө мисалы телевидениясын карап, бир мамлекетти карап түздөнөт. Ошону идеал тутуп, желегинен бери чаптап алып атат автоунааларына. Кээ бирөөлөрү айрым бир руханий китептерден же болбосо башкалары башка жактан алып атат. А чын-чынына келгенде биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайра кайрылышыбыз керек. Андан башка жолубуз жок. Бул ал тургай биздин мамлекет катары, улут катары, эл катары жашап кетүү маселебиз. Биз муну жасагыбыз келсе, мамлекет муну ушул көчмөндөр оюну менен чектелип калбай, аны андан ары изилдеп, анан ошонун баалуулуктарын элге кантип сиңирүүнүн жолун бул окумуштуулар менен чогуу иштелип чыга турган нерсе да. Себеби бул жерде синтез боло турган өтө көп нерселер бар. Бул жерге тарыхчылар да кирсе болот, адабиятчылар да кирсе болот. Анан деген политологтор ошолордун баары тең кыскасы чогуу бир багытта аракет кыла турган болсо абдан баалуу нерселер чыгарына ишенем мен. Сиз кандай ойлойсуз? Баарын мамлекеттик ашып тайярлаш керек. Биз Орто Азия мамлекеттеринен айырмаланып, бизде мамлекеттик бийлик алсызыраак, эл күчтүү бизде. Граждандык коом күчтүү, демилгечилер күчтүү. Мисалы үчүн ошол эле көк бөрүнү мамлекет көтөрө бермес. Демилгечилер көтөргөн, же айтышты, же манасчыларды. Аны эл колдоп кеткен. Азыр буларга мамлекеттен бир тыйын бөлүнбөйт. Ошондуктан биздин элибиздин колдоосуна, демилгечилердин жигердүүлүгүнө мамлекет тийиштүү жерден өзүнүн бюджетинен акча которуп ошол бюджеттик мыйзамдык колдоо көрсөтүшү мүмкүн, бирок бул жалпы биздин элибиздин маанайына байланыштуу. Көчмөндөр оюну кыргыз элин дүйнөгө тааныткан бренд боло алабы? Мөнүнчө бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Өзүбүзгө гана байланыштуу жана байке айткандай мурун 300 миллион эл көрсө, азыр 1 миллиард эл көрүшү мүмкүн. Ошонун 0.1% келсе, бул 1 миллион элге тең болот. Менчи ушул быйылкы жыл биздин чоң сыноо күтүп турат. Мен ойлойм, буга азыр бир жылга саясий мораторий жарылыш керек. Ар кандай саясий, билесиздер ба, ысык көлгө туристтерди күтүрүп атып, бир күнү бир чума чыгып кетти деп өзүбүз рекламалайбыз дүйнөгө, бир күнү жолду жаап алып, мына жол боюнча айтайын сизге. Кыргызда эч убакта жол тоскоон болгон эмес. Жолоочу жолдон келесе атын сурабай туруп айрансынчу да. Жолдо таш жатса алып коет. Жолго самын суу төкпөйт. Себеби жол ыйык. Ошон үчүн кан жол деген, кан жол деген да. А бир өрөөндөн экинчи өрөөнгө машина өтпөгөн жерге бир эле жалгыз аяк жол алып барат. Анан ошондон пайда болгондо эгерде атчан киши келатса жөөчөнгө сөз жок, жол бошотушуң керек. Себеби жөөчөн кыйналып келатат да. Өйдөтөн келаткан киши төмөндөн бараткан кишиге жол бошотуш керек. Себеби төмөндөн келаткан киши чарчап келатат да. Ошондой ата бабалар жазып кеткен эрежелер бар да. Ошонун бири жолду бууган бул кыргыздын эрежеси эмес. Душманга гана бууган, бирок кыргыз кыргызга жолду бууган эмес. Ушул келечекте ушуну эстей жүрсөк. Болбосо биз анда эмне үчүн улуу рухтарды айтып атабыз, алар туугулуп көтөрүп атабыз, эгерде биз аны пайдалана билбесек. А быйылкы жылдын негизги мобилизация, коомдук күчтөр болобу, оппозиция болобу, саясатчылар болобу, спортчулар болобу, бул иш чараны биз татыктуу бир эл, бир мамлекет экенибизди далилдеп дүйнөлүк коомчулуктун астында татыктуу өткөрүшүбүз керек. Алмаз ага, азыр эле айтылып кеткен нерселерди ушул жолку оюндардын алкагында көрсөтүү, бири бирибиз менен маалымат алмашуу, балким баягы турмуштук тажрыйба, биринде калган баягы тарыхый фактылар менен алмашып аралашуу жагы каралганбы? Себеби өзүнчө бир айыл курулушу дагы каралып атат, мисалы ошол келген меймандар менен. Албетте бүт баарысы каралып атат. Эмшегенде мынакей бүт кыргыздын ушул оюндар аркылуу баардык салтын, тарыхын, каадасын, маданиятын баарын ушул жактан көрсөтө алышыбыз керек да. Ошол себептен мынакей баягы маданият министрлиги тарабынан кырсында жанакы атайын кыргыз айылын түзгөн атышат. Ошол жакта бүт боз үй болот, баардык оюндар ушул жактан дагы көрсөтүлөт. Ал жакта ушу биздин көчмөндөр оюндарына кирген оюндардан салбурун, ордо жаатуу, анан ал сыралык ат чуркоо ошол кырсын жайлоосунда болот. Берки ат майданында болсо берки ат чабыштар болот, көк бөрү болот, эреңиш болот, жанакы зал салынып атат.
эми көчмөндөргө кичине зал өзү мындай маанисин менен көп ылайыктуу эмес, бирок ал жакта жанагы күрөш фестивалы болот. Күрөшө тургандар баягы единоборство деп коет го, мындай айткандар баары ошол жакта болот да. Анан ушу оюндар азыр айтып атпайбы, идеологияны кандай көтөрөт депчи. Ар нерсе бизде жазылып келген да, айтылып келген, жазылып келген ушул оюндар аркылуу биз ошону кайра тастыктап атабыз да. Эмшигенде эл ошол баягы ар нерсени баягы илим тарыхтан окуйт, окумуштардын айткандарын угушат, анан кийин бул жактан болсо өз көзү менен көрүп ошол көчмөн турмушка аралашып кеткенде ушундай азыр маанисин чыгарган атат да ушу азыркы биздин мамлекетибиз. Менин оюмча ушул жерден биз жанакы бүт кыргыз эли ушул жактан биригип баарыбыз ушу баардык нерсени унутуп ушу кыргыздын ушул чоң туус чокусу катары ушул көчмөндөр оюндарын көтөрүп кетишибиз керек да. Анан жанакы олимпиада бул дагы көчмөндөр оюнунун бир өткөрүштүн дагы бир өзгөчөлүгү, жанакы олимпиадага даярданабыз деп канча мамлекет жөнүнөн миллиарддаган акчаларын коротот да, баягы зал салышат, дагы кандай баягы спорт инфраструктураны түзөт, бүт баарын. А бул жакта болсо эң арзан эле нерсе, көп нерсе бул жөнө талаада болот, тоодо болот, мындай жеңил жерлерде болот. Ошон үчүн биз баягы азыркы экономикабызга байланыштуу чоң курулуштарды кыла албайбыз, кура албайбыз, бирок жанакы оюндарда боз ийибизди тигебиз, баардык оюндарыбызды көрсөтө алабыз да. Ушул жерден биз көп нерсени утуп атабыз. Ушуну туура колдонуп жакшы бир маанайда, жакшы деңгээлде өткөрүп алсак, менин оюмча бүт дүйнөбүздү баягы кыргызды кандай эл экенин, кандай улуу, кандай ыйык эл экенин ушул жактан көрө алат деп ойлойм. Анан азыр ушул улутту кайра жаралуу дейбизби, көчмөндөр цивилизациясын жандандыруу дейбизби, ушул маселенин алкагында Борбордук Азия мамлекеттеринде жашаган элдердин арасында бир топ кайчы пикирлер, талаш тартыштар жүрүп атпайбы? Мисалы жакында эле көк бөрү боюнча, мисалы кайсы элге таандык деген маселе көтөрүлүп атат, ошол эле кара жорго жана башка былкылдама бийлер кимдики деген суроого келгенде көчмөндөрдүкү экендигин көрүп турсак дагы, бирок кимдир бирөө өзүнө ыйгарып алууга кызыктар экендиги дагы байкалып турат да. Анан ушундай алкактан алганда биз өткөрүп аткан моореки көчмөндөрдүн оюну жана башка чоң чоң эл аралык деңгээлдеги демилгелер бизди бир мындай жакындатып, чын эле кайсы бир мезгилде сен тигилсиң, сен булсуң деп бөлүнбөй турган бир алкакта жашаган эл экенибизди көрсөтө ала турган күчү дагы болсо керек да мунун. Ар бир олимпиаданын өзгөчөлүгү биринчи интеграция, айтчула го, спорт бул достуктун көпүрөсү деп. Экинчи чыныгы конкуренция да. Кыргызстан өкөнө тең даяр болуш керек. Көчмөндөр негизинен эки типке бөлүнөт. Бирөөнүсү горизонтальный көчөт, талаалап буга казак туугандар менен монгол туугандар кирет. Бирөө вертикальный көчөт, бул биз кыргыздар Орто Азияда. Төмөндөн жогору тоонун башында жайлайт, ылдыйлар түшкөндө күздөйт, этегинде жаздайт, кыштактын чекесинде кыштайт. Жанагы талаштар боюнча бул эми боло берчү көрүнүш, бирок көк бөрүнү Кыргызстанда биринчи ушул Болот Шерниязов, Болот Шамшиев сыяктуу инсандар жаратып, анан 1-2 жылдан кийин казак туугандар командасы түзүлгөн. Муну талашып деле кереги жок. Жок, баягы биз баштаганбыз деген баягы талаш болбосо дагы, чындап эле кайсы континентте жашаган көчмөн эл болбосун, алардын дагы турмушунда бир жакын болгон элемент экендигин көрсөтө турган мүмкүнчүлүк да бул. Мен аларга айта элем, ошо туугандарга тарыхты талашпаш керек, аякта баары жазылды, келечекти талаш керек, ким чемпион болот. Эми бул жерде мындай кошумча маалымат бар. Эми көчмөн оюндарынын программасын жеке эле кыргыздын спорттун тиги улуттук спорттун түрлөрү камдыбайт да. Мисалы тиги жекеме жеке фестивалы 9 же 8 күрөштүн түрү бар, Алмаз апыш. А жерде эки эле биздин күрөшүбүз алыш анан кыргыз күрөш. А жети түрү ал казак күрөш, түркмөн күрөш, азербайжан күрөш, түрк баягы шалвар аба күрөштөрү бар. Кыргыз оюндарынан мына сиз айтып кеттиңиз жана көк бөрү менен дагы эмне эреңиш, э түрктөрү болсо тогуз коргоо, жок ат үстүндөгү, түрктөрү болсо жийитин киргизип атат. Жийит бул баягы ат үстүндөгү найза менен оюндарбы, сайыштарбы, ушуну Алмаз апыш кичине тактап бере алат. Азыр биз мына көчмөндөр оюндарында мындай кылып атабыз да, бизде көчмөндөрдүн эң негизги максаты мындай, ушу ар бир эл өзүнүн ушул улуттук баягы спорт түрлөрүн ошо өзүнүн эрежеси менен, өзүнөн баягы тийиштүү нерселери менен өткөрүш керек депчи. Ошон үчүн биз өзүбүздүн спорттук түрлөрүбүздү өзүбүздүн эреже менен өткөрөбүз.
Башка келген элдер ошо биздин эреже менен ойноп кетиш керек. Анан жана казакча күрөштөп атат, түрк менен түрк күрөшү болуп атат, жерит болуп атат. Анан мангала деп түрктөр интеллектуал ойну болуп атат. Бар болсо ар бир ошол элдин эрежеси менен ойнойбуз да, бияк келип силер мынтип өзгөрткүлө. Бул эрежеге мындай киргизге деген эч кандай мындай талап жок да. Ошол элдин эрежеси менен ойнойбуз. Эгерде баягы олимпиадада көп спорт түрлөрүн баягы эрежесин бирдиктүү кылып койду да, а бул жакта ар бир эл өзүнүн ошо эрежеси менен ойнош керек да. Мисалы үчүн Кыргызстан өзүбүздүн эреже менен ойносок биздин оюндарды башка кийинки мамлекетке өткөндө ошо мамлекет өзүнүн улуттук спорт түрлөрүн өзүнүн эрежеси менен өткөрүш керек да. Бизге ошо эрежесин бериш керек, биз ошого даярданып, ошолордун оюнун баарын ойноп кетишибиз керек да, ошолордун тарыхын үйрөнүп кетишибиз керек. Биздин оюндар аркылуу башка эл келип биздин тарыхты үйрөнүп, биздин маданиятты көрүп кетиш керек да. Ушундай мааниде ушу көчмөндөр оюндарды мен уюштуруп атабыз да. Эгерде баягы интеграция кылып анан кайра бир түрлөрдүн баягы эрежесин бир такта эме бир ортого алып келсек, анда өзүнүн маанисин жоготуп коет. Ошон үчүн көчмөндөрдүн эң негизги баягы утушу бул ошо өзүнүн ар бир эл өзүнүн эрежеси менен ошол оюнду өткөрүп алуу. Бир мүнөт да. Көчмөндөр оюну дээрлик 100 жылдай репрессияда жүрдү да. Акыркы жолу жана Алмас байты айткандай Шабдамдын баатыр машинада ойнолгон экен, эл сайыш эреңиш деп. Эс суруучунда биз мектепте окуп жүргөндө 7-ноябрга көп бөлү болсо милиция келип баарын таркатып ийчи да. 100 жыл бою көчмөндөрдү батыш окумуштууларды бизди жапайы деп, варвар деп, эскимосторго, викингдерге теңеп салышкан да. Ошол учурда бир гана Тойнбу философ мынтип айтканда көчмөн көп эл болгон. Ошонун арасынан эң эрктүүсү, эң табиятка ыңгайлашканы, эң ынтымагы барганы өзүн сактап калган да. Болбосо кыргыздардан башка ошо 8-7 кылымга чейин аз деген улут болгон, ада көчмөн болгон, чик дегендер болгон, түрбеш деген болгон, карлуктар болгон, баары жок болуп кетти. Кыргыздар калды. Себеби алар жанагындай табыйый аламаттарга, табиятка ыңгайлаша алган. Экинчиден бийик улуттук дух болгон, үчүнчүдөн биримдиктүү эл болгон. Ошон үчүн биз ушул иш чарада биз тойдун да ээси бизбиз, идеянын ээси да бизбиз, жердин ээси да бизбиз. Биз баардыгынан үлгү болушубуз керек. Бул улуттук парз. Мүмкүн 100 жылда бир келе турган тарыхый парз. Ошон үчүн ар бир кыргыз атуулу, кыргызстандык жүрөгү менен да, акылы менен да сезип жоопкерчиликти мамиле кылат деп ойлойм. Эгерде ушул көчмөндөр оюнунун алкагында кала турган болсок, ушул тенденциялар түрткү бере турган дагы алдыда кайсы этаптарды күтсөк болот биз? Биз жана сөз болуп кетти жарандык коом жөнүндө. Жарандык коом чынында эле бизде күчтүү. Жарандык коомго биз көп жагынан рахмат айтышыбыз керек. Себеби мамлекет аппарат катары ушуга чейин жасабаган өтө көп нерселерди жарандык коом өз күчү менен жасап келди. Ошол эле көк бөрү, ошол эле бир топ талаш тартыштар айрыкча жана мисалы Кытайдын атынан Манас катталып кете турган болгондо мен өзүм аралашып жүрдүм ошол жакта. Ал дагы жарандык коомдун демилгеси менен болду, ал мамлекет кийин гана аралашты чынына келгенде. Болбосо эгерде түпкүрүндө маселени туура карай турган болсок, мамлекет аны жасаш керек. Андан тышкары биз жана этаптар жөнүндө айтып атпайбызбы? Көчмөндөр оюндары бул ушул көчмөндөр цивилизациясы бар экендиги тууралуу негизги мындай бренд же болбосо дүйнө жүзүнө билдирме, маалымат. Жар салуу. Жар салуу. Андан кийин экинчи этабы изилдөө. Изилдөө болгондо биз ошол көчмөндөр цивилизациясынан эмнелерди алышыбыз керек, азыркы заманга эмне туура келет, ушул дүйнө жүзүнө азыркы кырдаалга кандайча ылайыкташтырып кете алабыз, ошолордун баарын тең сууруп чыгыш керек. Ал окумуштуулардын, эксперттердин жана эгерде чын эле мамлекет катары сакталып калгысы келсе мамлекеттин да иши. Үчүнчүсү ошол нерселердин баарын тең ишке киргизүү. Ал бир этап эмес, ал уже түбөлүк жасала турган нерсе да. Кандайдыр бир мындай стандарттар кабыл алынып алгандан кийин аны улам улам жаңыртып, улам элдин арасына сиңирип жүрүп отуруш керек. Ал бир күндүн да иши эмес. Чынында себеби бир адамды өстүрүш үчүн кадыресе жарандык акыбалга жеткириш үчүн 18 жыл талап кылынып атпайбы туулгандан баштап. Ошол эгерде тээ башынан баштай турган болсок, ал берели дегенде 18 жылдын иши болуп атат. Кыргызстан андай этапты бирөөнү өттү, мына 20 жылдан ашып кетти. Бирок бир муун өзүнчө жок калды. Азыр бул иштер жаңыдан гана башталып атат.
ал тургай Кыргызстандын улуттук кызыкчылыгы тууралуу түшүнүктөр, талкуулар, ойлор эми жаңыдан гана ойгонуп атат. Демек жасала турган иштер али көп аслында. Бул жерден бир мүнөт көп токтолуп кетиш керек. Биз менде бул жерде бир эки жолу бул айтылып кетти. Тиги өкмөт менен коомчулуктун мындай каршы пикири болбосуктан биринчиден, конечно, бул көчмөн оюну бул өкмөттүн демилгеси менен кеткен. Азырда абдан чоң жардам келип атат. Мында Алмаз Апышевич баягы борбордун директору катары маалыматты толук бере алат. Эми жана сиз эки жолу айтып кеттиңиз, сиз да Каныбек Капашевич жана конференция боюнча айтып кетели дагы бир жолу. Дагы бир максаты конференциянын бул көчмөндүн маданиятынын бийиктигин көрсөтүү. Мисалы, азыркы учурда седерентизм деген, сиз специалист болуш керексиз тарыхтан, туура бирдеме болсо катамды оңдоп коесуз. Теориясы бар. Ал теория боюнча түздөн түз мынтип айтылган, үстөмдүк көрсөтүлгөн тиги отуруктуу маданиятка, а көчмөндү болсо бул жаппай жырткыч. Бул мындай болбойт да. Ошондуктан жана илимий конференциябызда 10 секция бар. Сиз айткандай политологтор, философтор, тарыхчылар, маданиятчылар. Анан ошолордун бир максаты бир ушундай мульти илимий аянтча түзүп, көчмөн деген ким, көчмөндүн образы, көчмөндүн маданияты, тарыхы и көчмөндүн бүгүнкү күнгө ошо маданиятын жеке эле сактап калбайбы, биз жана ренессанс деп атпайбызбы, кантип колдонобуз, кандай жолдору бар деген ошондой маселени чече турган конференция. Мен толуктап коеюн, ушу биздин мамлекет менин оюмча дагы ушул жактан биринчи болуп чыгып атат. Менин оюмчачы бизде дирекциясы барбы, бизде 12-жылы баягы улуттук спорт өнүктүрүү борбору деп ачылган, кийин дирекция болуп калды улуттук спорт боюнчачы. Бул мамлекет колдогон, мамлекеттин бюджетинен азыр биз каржыланып атабыз. Ушу көчмөн оюндарын дагы ушу мамлекет аркылуу акча ушул жактан кетип атат. И азыркы оюндар дагы биз мынакей өзүнчө баягы штат алып тренерлер болуп атат, бизде методисттер болуп атат, ошолор аркылуу ушу оюндарды баарын бир мамлекеттик деңгээлде ушу орундарда коебуз да. А мына карап көрсөк дүйнө жүзүндө мындай 45 жерде жок экен. Якутияда бул эми Россиянын бир субъекти болот, аякта ушундай меникиндей биздикиндей эме бар экен, бул борбор бар экен. А башка элдерде, башка мамлекеттерде бүт эле коомдук деңгээлде эле ушу улуттук оюндарын колдойт экен да. Ошон үчүн бул жактан дагы биз алдыга чыгып атабыз. Менин оюмча мамлекет кудай буюрса дагы жакшылап колдоп берген атат ушу улуттук оюндарды. Ушу көчмөндөр оюндарында биз баягы алдыга атырылып чыгып, биз өзүбүз баштап берип атабыз көч башы болуп. Менин оюмча ушул жагынан биз кыргыз эли көп нерсени утуп атат. Айрым учурларда айтыла калып жүргөндөй, жөн эле акча коротуу же болбосо жөн эле оорокерчилик деген сыяктуу дооматтарга тагы да калып, дооматтардын аркасынан атына көө жабуу аракеттери боло калып жүргөн көчмөндөр оюнунун алкагында жүрүп аткан аракеттер жөн эле 10-20 мамлекеттен оюнчуларды чогултуп келип, 2 күн ойнотуп, 3 күн ойнотуп анан узатып жиберүү эмес. Анын аркасында мамлекет жалпы улут үчүн кыйла бийик максаттар турганы жана ошол максаттардын башында дал ушул оюндарды өткөрүү аракеттери турганын ушул биздин студиянын конокторунун оозунан угуп отурабыз. Андыктан бул башталган ишке ийгиликтерди каалайбыз. Саламат болуңуздар.